Урматтуу кыргыз элим, сиздер мына өзүңүздөр билгендей менин жакшы тааныштар, мен Садыр Жапаровдун адвокаты Шарабидин Токтосунов боломун. 8 жылдан бери мен Садыр Жапаровдун чындыгын талашып, Садыр Жапаровдун таланын талашып, адвокаттык иштеримди жана өзүмүн бардык колуман келген аракеттерди жумшап күрөшүп келемин. Бүгүнкү күнгө чейин Садыр Жапаровго акыйкатсыз мамиле болгондуктан мыйзамсыз ал бүгүн камакта отурат. Аны камактан чыгаруу үчүн биз бардык мыйзамдуу аракеттерди жасадык. Бирок чыгарууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Бүгүнкү күндө Мекенчил партиясы Садыр Жапаровду чыгаруу үчүн парламентке аттанды дейт. Алардан мен кандай жол менен чыгарасыздар десем, алар сүйлөшүү жолу менен чыгарабыз дейт. Мен андай болбойт. Биз укуктук мамлекет болгондон кийин Садыр Жапаровду парламентке барып, мыйзам жолунда чыгарууга мүмкүнчүлүгүбүз бар деп айттым. Ошондуктан мен Мекенчил партиясынын катарынан өз ордуну таба албагандан кийин бүгүн бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери Адахан Кимсанбаевич Мадымаров менен сүйлөшүп, анын убадасын алдым. Жана бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөлөрү менен да сүйлөшүп, алардын убадасын алдым. Алар эгер Кудай буйруп парламентке барып калчу болсок, Садыр Жапаровду чыгаруу боюнча менин көтөргөн бардык маселелеримди, мен жазган бардык мыйзамдарды колдоп берерин жана мени менен кошо чогуу аракет жасаларын айтышты. Мына ошолорго ишенип, бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын атынан шайлоого аттандым. Бул жерде дагы айтып кое турган нерсе, биз сүйлөштүк. Мен ошол бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын тизмесинен 1-ден 15-тизмеге чейинки тизмеде барамын.